Kadırman kalayık. Kazak boorlorubuzdun başına tüşkün kalaymandı, kaygı muŋdu teŋ bölüşölü degеле. Биз минтип жатканда алар минтпеди беле деген сөздөн алыс болоду. Кетсе алардан кетсин, бизден кетпесин. Кечиримдүүлүк ынтымакты жаратат. Алар биздин түбөлүктүү кошуна боорлорубуз. Тынчтык митингден башталган тополоң апогеине жетип токтоду. Албетте, бул окуяга тышкы күчтөрдүн тиешеси жок деп айтууга болбойт. Ири державалардын аймактык кызыкчылыктары болуп кеткен жана боло берет. Дүйнөлүк политологтордун ушул кырдаалга жасаган анализдерине терең көз салуу менен өз баамын жаралат. Акырындап сымаптай гана бүкүлдөтүп казак элинин руханий жан дүйнөсүнө киргизилген батыш идеологиясы Парижде олтуруп алып, таң акшап чакырык таштаган Мухтар Аблязов. Каралман калайыктын кандайдыр бир деңгээлдеги жакырчылыгы, Назарбаевдин акыркы жылдардагы жаңылыштыктары, Путин менен убагында болуп өткөн айбатташуулар, аймактык дооматтар. Нуракени ушундай тагдыр күтүп турат деген ой үч уктаса түшкө кирбейт эле атаганат. Дүйнөнүн алдыңкы лидерлеринин катарына кирип, Орто Азиянын султаны атыккан адамга бул сокку оңойго турбасы анык. Бирок кантмек, ушул күндөрдү көрөрү бар экен, тагдыр жазмышы деген ушул да. Көңүлгө көптөгөн аянычтуу кыжаалат сезимдер келет. Бийликке ашкере берүүлүү эмнелерге алып келери кийинкилерге сабак болот. Ооба, ар кандай себептер менен казак элинин кайсы бир катмары жакырчылыкта жашай турганы белгилүү. Бирок бизге салыштырмалуу төөчүлүк өйдө болору анык, аны билишеби. Бул жерде илгери улуулардан казактар тез көтөрүлүп тез түшөт деп уккан сөз эске түшөт. Алардын чек ара тынчтыгы эле кандай жетишкендик, ырас түшпөсүн дейсиң. Эмесе өткөн эле кылымда бул элде болуп өткөн апааттар, Бишкектин көчөлөрүндө томпою өлүп жаткан казак туугандар жөнүндө өз көзү менен көрүп жазган Түгөлбай Абамдын жол романы деле бар эмеспи? Калыңы бир чака жүгөрү болгон казак энелерибизчи, алардын көзү өтүп кетти, бирок көптөгөн жээндер жаралып, казак эли менен кан жакындыгы күч алды. Иши кылып казак эли албетте бар эмес, бул жолкусунда өздөрү өздөрүнө кыянаттык кылышты. Мамлекетинин туруктуулугуна доо кетиришти, кутун учурушту. Ушуну эле күтүп олтургансып, Россия мамлекетинин ыкчам иш чарасын кескин сындаган деле туура эмес. Ири державалардын аймактык саясаты дал ушул кадамдарга алып бармак. Ушуну менен Нуракенин айбаты аяктап, казак мамлекетинин башка доору башталды десек жаңылышпайбыз. Дүйнө чайпалууда 30 мамлекетти курамына камтыган НАТО блогуна тирешкен Россия мамлекетине кандай баа берсек болот? Украинадагы абал курч бойдон 3-чү дүйнөлүк согуш башталуу абалы жаралууда. Андай болбосун дейсиң. Ушундай абалда биздин кыргыз мамлекети сууга аккан чабындыдай болбой, бир жээкте туруп калгандыгы эң туура болду. Нейтралдык болууга жол жок. Ал үчүн бизде эң акыркы чакырылыштагы согуш куралдары болушу керек эле. Дегеле эрдем сиңген сезимдерден арылуубуз зарыл. Ачуу айтканда алты байрак менен кайда барабыз? ЖКК биримдигинин түпкү максаты НАТО менен тирешүү. Бул кызылдай чындык. Биз анын мүчөсүбүз, демек анын чечимин кынтыксыз аткаруу зарылдыгы келип чыгат, чекит. Улут патриоттору, өзүм бармын. Бул абалды туура түшүнөлү. Мамлекетибиздин туруктуулугун сактоо менен бул кырдан ашып алалы, анан экинчи кырга баралы. Үйрөнгөн жоо атышканы жакшы деген бабаларыбыздын сөзү эсибизде болуп туруусу абзел. Президентибиз Садыр Жапаровдун ушул кырдаалдагы чечимдери жети өлчөп бир кесилип жаткандыгына туура баам берүү менен кызуу колдоого алынышы керек. Жаңылышпайлы жакшы санаалаштар. Жараткан мээримдүү зат бизди өз мээриминден ажырата көрбө. Мамбет Бодошов. Шавкат Мирзиёев Александр Лукашенконун Өзбекстан сабак алышы керек дегенине жооп берди. Айрым мамлекеттердин жетекчилери Өзбекстан Казакстанда болуп өткөн окуялардан сабак алышы керек деген негизсиз билдирүүлөрдү жасашты деп билдирди Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев өлкөнүн коопсуздук кеңешинин жыйынында. Анда мамлекет башчысы өлкө бийлиги аймакта болуп жаткан бардык чакырыктарды жана коркунучтарды активдүү көзөмөлдөп жатат. Мирзиёевдин айтымында Өзбекстандын ар кандай коркунучка адекваттуу жооп кайтаруу мүмкүнчүлүгү бар деп билдирди ал. Эске салсак, 10 январда Беларусь президенти Александр Лукашенко ЖККунун жамааттык коопсуздук кеңешинин жыйынында Өзбекстан өлкөдөгү кырдаалдын туруксуздашуусуна жол бербөө үчүн Казакстандагы окуялардан сабак алышы керек деп белгилеген. Булак Бишкек 24 чекит кейжи.
Tokayev menen Nazarbayev Kırgızdın piyanistin emnege terörist kılıp jatışat. Kazakstandagı Nazarbayev Tokayev biyligi jönündö bir deme değerden murun bir anekdot aytıp bereyin. Anan sözüyüzdü ulaybız. Троллейбуста bir kız getip aratıp kichine çiit etkirip çıgарып koyot. Анан калп эле өтүгүн кыртылдатып, айнекти сүргүлөп, кыйчылдатып, билинбей калса экен деп аракет кылып жатса. Жанында отурган бир киши үнүн коокшоштурдун карагым, жытын кандай кылабыз деп коёт эмиш. Анын сыңарындай Казакстанда мына бир топ күндөн бери казак эли менен Назарбаев Токаевдин көзүн май баскан, калктын ырыскысын тоноп, адисинен ашкан бийлигине каршыбыз деп нааразы болуп митингге чыгып жатышат. Бул биздин эмес, ошол митингге чыккандардын сөздөрү. Kazak eli 30 yıldan beri birlik menen baylıkka toyboğun çoğdorunun uruk tuğandarına, jakındarına kıjırdanıp gerek bolsa Nazarbayev'ten esteligin ulatıp, ağada bolboy, kulağan aykeldi tepkilep jatkanın internetten gördük. Oşol ele soç tarmaktardan kazak kalkının ökmöttün gazdın bağısın gımbattatıp, ölküde azık tülüktün bağısı asman çapçıp getkenin aytıp narazı bolğunun da gördük. Kazak eli Nazarbayev'tin jakındarınan turgan biyliktin getsin dep talap kılıp jatkanın da sotseptlerden karap turduk. Anan ele bir malda kaydan jaydan Kazakstan'dan prezidentinin Tokayev'tin oğuzdan eçkimden düşünü girbegen teröristler degen söz çıktı. Al turmak ODKB gelişimine tayanıp teröristler menen güreşüü üçün Tokayev koşuna ölkölürdün. Askerdi güç surap jiberdi. Ошол күндөн баштап Казакстандагы бир топ маалымат булактар президент Токаев белгилеген алиги террорист деген кейстин тегерегинде маалымат саясатын жүргүзүп, тагы ошол мүнөттөн баштап шумдуктуу окуяларды камтыган жаңылыктарды чыгара башташты. Алгач кайсыл бир маскачан террордук топтор кайрылуу жасашты, бирок фейк болуп чыкты. Анан Токаев өзү Алматыга 20 000 террорист кирди деп пост жазып кайра өчүрдү. Başı kesilgen polisiya kızmatkerleri sırttan girdi delingen talaptonu uçular, mıltıkçan, sakalçan, sırtkı gebetesi terörist degende tuyuntkan adamdar katışkan, oygo gelbes okuyalar jarala başladı. Alardın bul iş hareketin ayrım serepçiler dünyalık koomçuluktun gömülün karapayım kazaktın gaz, kımbatçılık, çinovnikter menen oligarktardın korrupsiyalaşkandığı, kazaktın uğurdalgan jer baylıktarı jönündö narazıçılıktarınan Tokayev aytkan teröristterge buruuga dalalat kılуусу деп баалашты. Эми бүгүн Токаев айткан ошол террористтердин бирөөсү Кыргызстандык автомат деген түшүнө кирбеген пианист экен. Уят эй, силер Казакстандан террорист кармап жатабыз деп кимди алдап жатасыңар? Бүткүл дүйнө казактын карапайым эли, бүт баарыбыз билип жатпайбызбы? Бул эмне деген оюн экенин? Мындай акылды силерге кайсыл Геббельс айтты экен. Башында анекдотту айтылгандай бүгүн казак бийлиги бийлигин сактап калуу үчүн калың элдин мизин кайтарып Demin sındırı üçün ODKB'nın jardamın alıp, Alige Troleybustağı osurgan kızday şermendesin jaap, bul okuyalardın öngütün başka jaka burup, eptep osuraktın ünün okşoşturganı menen jıtın kayda alıp barat. Kazaktın genen dalası bugün eldi jegen toybos çinovnik, kımbatçılık, korrupsiya, öz elin tajatkan biyliktegi mafya jıttanıp jatpaybı. Al emi Kırgızdın bir baykuş piyanistin, terörist kılgısı gelgenderdin arzan amalı çınında alcıgan anko onun işi. Şairbek Abdurrahman.